Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу кой көрөрмандары, каналыбыздын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Машаллах, кетип бараткан 114 баш козу, кочкорлор, козулар сатылат, туугандар. Көрүңүздөр, баардыгы окшош. Момундай болгон кызыл козулар, 150 баш алам деп жаткан бир туугандар, көрүңүздөр, мынакей мага дагы чалып атасыздар. Мына козулар чыкты сатууга, көрүңүздөр. Чүй облусу, Сокулук районунда, адрес боюнча барып көрүп алам дегендер болсо, Төрткөл деген айылында турат, туугандар. Жалпы саны 114 баш, бааларын айтайлы сразу. Дүң баада 20 000 сомдон сурап жатат, соодалашуу жолу болот, туугандар. 20 000 сомдон сурап жатат, дагы кеми болот. Булардын баары козу кочкорлор, туугандар, 114 баш, 4 айдан 6 айга чейин жаштары. Достор, көрүңүздөр, видеого лайк басып, ушундай козу алам деп жүргөн бир туугандарга бөлүшүп койгонду, группаларга ыргытып койгонду унутпаңыздар. Ээсине чалыңыздар, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. 20 000 сомдон койду, ал жагын сүйлөшүңүздөр, туугандар. Бүгүнкү жума күнүңүздөр менен, туугандар. Мына козуларды алам дегендер болсо, караңыздар, ичинен бир экөөсү эле каралар, калганы бүт кызыл козулар, туугандар. Ээсине чалыңыздар, башка бир туугандарга бөлүшүп, видеого лайк басканды унутпаңыздар, туугандар.